Астана соңку бир аптадан бери маданий саамалыктардын борборуна айланды. Мында унутта калган көйнө буюм-тайымдар эле эмес, көйнө оюндар дагы жандангандай болду. Кыргызстанда тушоосу кесилген оюн Түркияны айланып, Казакстанга келди. Агыл көктү кийинип, Айкөлмас баатырың эң аралап жого киргенде алдына бетке пенде турбөгөн. Кең далага океандын ары жагынан бери атайын келген күйөрмандар бар. Жергиликтүү калк сыяктуу эле алардын бүйүрүн кызыткан мелдеш улак тартыш. Дал ушул көкбөрү менен көкпар бул жолу дагы талкуунун чордонуна айланды. Көкпарда каракылды кагып жара турган калыс өзү баш болуп, эрежени бузду деген айып байма-бай айтылууда. Деген менен алар калыс оюн болду деп өз жүйөсүн санайт. Анын ийне дибине чейин далилдөөгө азыркыдан дагы күчтүү футболдогудай видео камералар керек өңдүү. Париж Олимпиадасында бири-бирине боор тарткан кыргыз казак ат оюнунун айынан айтышып калды деп кабатыр болгондор да бар. Ошондон улам эгер эрендердин эр оюну боюнча орток пикир табылып, бирдиктүү оюн, бирдиктүү эреже менен эки эл эл аралык деңгээлге чыга турган болсо, улак тартыштын багы ачылмак дешет. Төөнүн эки өркөчүндөй, куштун эки канатындай деп сыпатталган кыргыз казактын ат сүйүүчүлөрү, оюн билермандары ушул иштин айласын табалар бекен. Айтмакчы, Америкадан бери келип, көкбөрү тартып, ат ойноткон Лэд Хоуэлл кыргыз улакчыларын кумир тутуп, Американын курамасын курайм деп жан үрөп жаткан чагы. Ал кийинки көчмөндөр оюнуна эмитеден эле камылгасын баштаса керек.